Программабызды улантабыз, достор. Бүгүн 11 апрель, күнгө дүйшөмбү. Ошо дүйшөмбүнүн таңында сиздер менен, албетте, эмне менен машыгабыз? Йога менен машыгабыз. Бизде Бизде бүгүн коноктарыбыз бар. конокто Чолпон айым жана дагы Наталья. Доброе утро, Наталья, Чолпон. Саламатсыздарбы? Саламатсыңарбы? Намаскар. Намаскар, кош келипсиздер! Көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Дагы кубанычтабыз. Ден соолугуңуздар Маанайыңыздар жакшыбы? кандай? Эң сонун. Как Наталья настроение? айым, сиздики жакшыбы? Жакшы, дайым жакшы, спасибо. Наталья, как Кубанычтабыз. йоги встречают утро? 5 часов утра, до рассвета. Вот. Все по своим традициям, да, значит? 5те туруп алып, өзүнүн көнүгүүлөрүн жасашат. Негизи бир сааттык көнүгүүлөр бар. 5те туруш керек. 5те туруш керек. Жакшы. Жакшы, бүгүн бизге, жалпы көрүүчүлөргө кайсыл көнүгүүлөрдү жасап бересиздер? Бүгүн Үйрөтөсүздөр? Парный йога көнүгүүлөрүн жасайбыз. Мындай эки киши жасачу нерселер. Бул биздин ийилчек болууга көп жакшы нерселерди берет, анткени экинчи киши турганда жаныңарда, ал көбүрөөк сенин кайсы жер жетишпестигиң көрүнүп турат. Анан кайсы жерди, мисалы, көбүрөөк басып койгонду же чоюлганды, мындай өтө мындай 100%ке кылгандай жакшы көмөк берет да. Же жолдошуңар, же эжекеңер, же сиңдиңер менен, кайсылаган адам болбосо, жасаса болот. Эки адам менен жасай турган йога көнүгүүлөр. Өзүнчө как Келиңиздер, Наталья, бир снаряддай болот да негизичи. Жакшы, бирөө октоп берип турат, бирөө атат. Ооба. Жакшы. Силер бүгүн октоп берип тургула, биз аталы. Ооба. Кеттик. Мен Жакшы сизге көрсөк октоп алайын. берип турам. Биринчи жөн эле чоюлабыз. Асманды көтөрүп чоюлуп. Денени ойготуп, бир аз. Ойготуп, маанайыбызды көтөрүп, биздин алакандарыбыз күнгө жакшылап чоюлат. Тартып алабыз. Анан колдорубузду ылдый, алакандарыбызды ылдый түшүрүп, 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 эс алып, шашпай, денелерибизди, мүчөлөрүбүздү сезип, булчуңдарды сезип, колдорубузду түшүрүп, соңунчубузга турдук, силкип койдук буттарыбызды. Эми бири бирибизге карап чоюлабыз. Чоюлуп, жакшылап. Экөөбүз тең ушинтели. Ушинтип. Бири бирибиздин ийиндерибизди түртөбүз, ийиндерибиз түртүлөт. Мынакей, дос деген ушундай болот, Нияз. Ооба. Йогада дагы жардам көрсөтөбүз бири бирибизге. Бул учурда, мисалы, телекөрүүчүлөргө биздин, мисалы, денебиз, омурткаларыбыз чоюлгандай көрүнөт. Анткени андан сырткары биздин буттарыбыз жакшылап чоюлат, арткы көздөр. Эми күрөшүңүздөр деп коелу. Күрөшпөй эле коелу. Ушундай амалда 30 секунд турабыз, денебиз чоюлат. Биз кичинекейибизде ушундай туруп алып эшек ойночук эле. Ооба. Кеттик, түздөнөбүз, түздөнөбүз, түздөнөбүз. Анан мындай кылып көңүл, жакшы көңүлдүү көнүгүүлөрдү кылса болот. Азыр деле ойноп калышат. Дос, Буттарыбыз дос, чогуу. дос элек. Бири бирибизди мындай тийиштирип, акырындан. Массага. Баягында сиз өзүңүз жалгыз кылгансыз, ушуну? Ооба, Эми жалгыз болсо кылгам. бүгүн чогуу. Колдорубузду бириктирип, бул бак көнүгүүсүнө окшош, бирок бир аз мындай татаалыраак. Эки тал Чөйрүү. көрсөң, кыйбай жүр. Ооба, албетте. Кеттик, эми колдорубузду түшүрүп, буттарыбызды өзүнчө кылып, эңкейебиз, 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 ылдый. Омурткабызды ылдый салдык. Бүт салмагыбызды бир бутубузга алып келебиз. Жетип атат. Акырындан дем алып, Сиздер дагы кайта кошулуп чогуу жасаңыздар, урматтуу түздөнүп, телекөрүүчүлөр. түздөнүп, түздөнүп, бутубузду түздөйбүз да, жерге алып келебиз. Дем алып турабыз, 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 секирбейбиз, бийлебейбиз. Кайта түздөнөбүз да, өйдөрөөк алып келип туруп, өйдө, биринчи өйдө чоюлуп, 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 анан кайта бири бирибизди алакандарыбызды Сиздер, жабыштырып коебуз. Мынасыга. Бунун дагы өзүнүн бир философиясы бар экен, Нияз, карачы. Ооба, баягы Биригип. бирөө менен, башка адам менен чогуу иштегенди үйрөтөт. Муну аялы менен күйөөсү жасаса жакшы болот же Мен да ошентип достор ойлоп кеттим. жашаса жакшы болот. Эң негизги ишеним да пайда болот да Үйгө бири барып биринечи. жасап көр сен дагы, Нияз, сөзсүз түрдө. Ооба. Ушундай турабыз да. Мен апам менен, эжекем менен жасап Акырындан көрөйүн. кайта бутубузду еще один раз түздөп, анан четти көздөй. Мынасы. Тизелерибиз түп түз. Кайта бутту чогулттук, анан бир ирет кайта эңкейип коебуз. Мына Ылдый. ушинтип туруп жеткен адам жетет, жете албаган адам. Сагошкончо анаштар жетпей калат дейт. Колдорубузду бутубузга коелу. Дем алып, түздөнүп, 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 бутубузду ылдый түшүрөбүз. Кайта жандырабыз да колубуз. Өйдө турабыз. Анан буттарыбызды алмаштырып жасасак болот, орундарыбыз менен алмашабыз андачы. Түздөнөбүз, чоюлабыз жакшылап. Чөйүлүп, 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 чөйүлүп ылдый. Колдорубузду буттун үстүнө коюп, дем алып, тизебизди ийип туруп, акырындан турабыз да, турабыз, турабыз. Омурткаларыбызды бир аз санагансып, ылдый түшүрдүк. Мен дагы түзөнүп калбадымбы дароо эле? Түзөлүп калдыңарбы? Ооба. Канча секундтан жасаш Ар керек? бир амалды 30 секундтан баштаса болот. Андан кийин анан узартып, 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 анан мисалы башка тарап болсо, анда жөн эле ордуңар менен алмашасыңар, башка жасалат. Жакшы, чоң рахмат. Силерге. Рахмат сиздерге. Отуралы. Наталья, Отурабыз, Чолпон. Оп. Аябай сонун көнүгүүлөр болду. Буну негизи канча жолдон кайталаш керек баардык Негизи жүрүшү? мисалы, ар кандай, мисалы, эгерде арыктагыңар келсе, кардио упражнениянын баары 40 мүнөттөп жасалат. Моносу. Мындайды ар кандай кылып татаалдатып бир аз. Анан көпчүлүгү азыр акро йога деп коет. Анда жатып деле көрсөтсө болот. Бир көрсөтүүбүздө биз отуруп көрсөткөнбүз Наталья экөөбүз. Анда жакшы бутка чоюлчу нерселерди көрсөткөнбүз. Бири бириңиздердин бутуңуздарды Ооба, жакшылап мындай чойгонбуз. теңшеп Анан отуруп. бири бирибиздин үстүбүзгө отуруп жасаганбыз. Ошондой амалдар жасалып, биринчи туруп жакшынакайлар жасайбыз, биздин менталдык жана физикалык баланска алып келчү нерселерди. Андан кийин буттун чымырчыгын жана муундардын жана булчуңдардын чоюу нерселерин жасаса болот. Көп нерселер бар. Жакшы. Жакшы, буюрса, алардын баарын да эмки берүүлөрдө жасай элек көнүгүүлөрдү Улантабыз. жасайбыз деген ишеничтебиз. Рахмат келип бергениңиздерге. Рахмат Чоң сиздерге. рахмат, намаскар. Намаскар. Эмки берүүлөрдөн күтөбүз.